Assalamu alaikum, qadırman görüşçüler, Qarşı 24 kanalın kataloguçları. Sizler menen çogu Jalabat oblası Suzak rayonuna karşı Barpa aylı hükümetine geldik. Bu yerde Kamsamal aylında sizlerge körsötüüçü Rusya ölkösünden kelgen kulundar barken, men oşol kulundarga күйөө болобуз. Андыктан биз менен чогуу отуруңуздар. Кандай кулундар келди экен? Биз телефон аркылуу байланышканда сатуучу айткан өтө жакшы линиядагы өтө таза кандуу тайлар келди деп айтып кетти. Биз анда эмесе кирип көрөлү. Биз менен чогуу отуруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катылыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздерге көрсөтүүчү кичинекей жаш кулундар келген Россия өлкөсүнөн таза кандуу ошолор. Азыр сиздерге четинен көрсөтөлү. Азыр булар быйылкы жаздагы кулундар, бир жашар боло элек, ошондой өтө чоң келечекте өсө турган тайлардан атайын тандап алып келдик. Эгер кимде ким российский аттардан, жакшы аттардан кылып минем энчи калам дегендер болсо, ошол кулундардан алыңыздар. Арасында кандайлар бар дедиңер породалары? Булар арасында баягы данчак, английский, буденовский деген породалар бар да. Атайын ал жактан тандап терип алып келдиңер да? Ооба, тандап терип алып келип. Азыр бул жерде канча баш бар эми? Бул жерде азыр 10 баш анактырагы менен бир 15 эми 5-6 сатылып кетти азыр. Но байланып тургандар сатылды дедиңер э? Булар ургачылар. Эркек бар, калган ургач. Азыр мына тургандар калгандар ургачы же аралаш, бир эки ургач болушу мүмкүн, калган эркек. Эркек ургачылар аралаш экен э? Азыр келгенине 2 күн болуптур эми биздин погодага жакшы эле көнүп, жакшы эле оттор жеп атабы биз. Климатка жакшы эле көнөт э? Биздин климатка көнөт. Мен былтыркы партиядан мен өзүм 2 кулун алып, ошону кармап атам. Өзүңөр багып атасыңар. Аны да көрсөтөбүз азыр. Чоңойуштары жакшы эле чоңоюп экен. Негизи российский аттар өтө чоң болот. Бойлору жакшы. Бойлору жакшы. Булар азыр 5-6 айлык кулундар дедиңер э? 5-6 ай, 6-7 айлык жабагы кулундар да. Жабагы кулундар экен, урматтуу көрүүчүлөр. Эгер жаккан болсо, биз экранда номерлерге жазып кетебиз. Ошол номерлерге чалсаңыздар болот, же болбосо Жалабат обласы Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылына келет экенсиздер, ушул жерден алсаңыздар болот. Бул жактардан дагы көрсөтүп коёлу. Азыр ушундай кенен жерде кармап багып атат экен. Мына азыр бош жүргөндөр, ал эми бул байлангандар сатылган экен. Ал эми мына сатылгандары канчадан кетти эми орто эсеп менен? Канча миңден саттыңар? Буларды 70-ден саттык. 65-ден. 75 65 менен 70-ден сатылды да. 65 мына ошонун тегерегинде болуптур э? Жакшы. Эми буларды канча таап атасыңар бааларын? Эми баалар жөндөй эле. Баалары 70 миң, 80 миң деп атабыз. Келишим баада 70 миңден 80 миңге чейин келип тандап алса болот э? Арасынан тандап өзүңүздөргө жакканын алат экенсиздер урматтуу көрүүчүлөр. Негизи российский аттар жоош болчу эле, азыр жанына бир аз барып көрөлүчү, бирок булар бош жүргөн экен. Мына байлангандар жакшы карматпай качып атат. Булар деле жооштой эле көрүнөт. Бош жүргөн үчүн ушундай жанына барсаң бир аз качат экен. Азыр мына сиздер көрүп турган бул экинчи партияда келген кулундар болуп атат. Ал эми биринчи партияда келген кулундар бар экен. Азыр ошолорду көрөлү, мурунку партияда келген кандай тайлар болуп экен. Аларды дагы көрөлү. Азыр алып чыгабыз бул жактан. Мына азыр биринчиси чыгып келе жатат. Булар азыр багууда турган экен. Булар дагы ошо былтыр келгенде ушундай кичинекей тайлар эле, кичинекей кулундар э. Оң кичинекейлерин өзүм алып калгам. Азыр бир жаштан өтүп калды э бир аз. Жазга кунан булар азыр. Жазга кунандар. Ошол мурунку алынып келгендердин мына ушулар кичинекей кулундар экен, а булар кийинкиси. Мына кийинки экинчи көрсөткөн бул дагы кунан э? Ооба. Бул дагы кунан. Жашы тең. Жазга кунан болот да. Азыр 1,5 жаш калта тайлар экен, жазга кунан болот экен ушулар. Бастыктарынан киши көрбөйлүбү? Алдыга жетелеп көрсөңөр. Арт жактарынан көрөлү. Сорлор кандай, баскандар кандай? Ушулар жанындагы аз көрүп койсоңуздар болот. Бутугол көрүп турасыздар, аябай жоон.
Bularды үйрөтүп, Кыргызстандын климатына, Кыргызстандын улактарына үйрөтсө, аябай жакшы өсө турган аттардын өтө бир чоң ийгиликтерге жеткире турган аттардан болот деген ишенчтебиз. Эгер жаккан болсо, келсеңиздер болот. Эми булардын бааларын канча дейбиз? Булар сатылбайт. Булар сатылбайбы? Көрүп, булар энчилер. Энчиге алгандар, кайсы калса ошону алып өзүбүз аткылабыз деп ниет кылып атабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, көрсө булар сатылбайт экен. Булар мурунку партиядан келген, өзүнө ээнчиге алып калган экен. Атайын ушундай жакшы уруктардан, жакшы линиянын аттарынан деп айтып жатат. Ошон үчүн сиздер дагы эгер жакшы ат кылып минем деген болсоңуздар, ээнчиге алсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Адамга жакшы экен, жакыны? Жоош. Жоош. Жеиштери жакшы? Азыр жем берип атасыңарбы же берилбей эле? Өзүздөгү арпа жүгөрү жемдерди жейт кадимкидей? Арпа эле бересиңер. Жакшы экен. Жеиштери өтө жакшы деп айтып жатат. Эгер сиздер алсаңыздар дагы өзүңүздүн эле арпа жүгөрү жемдерден берип баксаңыздар болот экен. Сиздерде дагы мына ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк же автоунаалар болгон болсо биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн Кабарчы 24 каналы ар дайым кызматта. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман туруңуздар. Биздин Instagram жана Telegram баракчаларыбызга катталып, ошол жактан дагы сиздерге керектүү жарнамаларды көрүп алсаңыздар болот. Катталганды унутпаңыздар. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар.